Үч. Ассалому алейкум, достор, жалпы эле туугандар, кандайсыздар? Биз азыр өзгөчө бир столду көрсөтөйүн деп атабыз. Буга чейин Этно столдон бизден рекламага чыга элек, сиздерге көрсөтө элекпиз. Ошон үчүн азыр көрсөтөлү. Бул столубуздун размери, туугандар, мына 2 метрге 1,20 сантиметр. Бунун өзгөчөлүгү универсалдуулугу да. Мынакей, эки бут, кош бут деп коет, эгиз бут, мына чогуу кеткен. Кааласаңыздар, жерге отурасыздар, кааласаңыздар, стульчикке отурасыздар. Мынакей, анан могу тешиктер эмне десеңиздер, жанагы биздин авторский көрсөтүп аткан немебиз. Мынакей, болт, гайка кошуп беребиз да ар бир столгочу. Мына бизден алган эжелер билет, клиенттерибиз. Моундай болт, гайка кошуп беребиз ар буткачы. Могу бут чай ичип аткан учурда жаш балдар бар ар бир үйдөчү, монтип жыгылып кетпеши үчүн биздин алдын алып, мындай ойлоп тапканмын. Мына болт, гайканы кошуп туруп эле мына жерден бурап коесуздар, бул бутун ары кетпейт, катуу болот да. Ошондо кааласаңыздар, кыскасын колдоносуздар, кааласаңыздар, узунун. Азыр биз көрсөтүп берели. Мынакей, узунун көрсөтөлүк, эжелер. Мынакей, азыр сиздерге узунун көрсөтөбүз. Анан мына хомутту да кармап туруш үчүн хомутун койгонбуз. Буттарын кармап турат да бул хомуттарчы. Кыска бутту колдонуп атканда узун бутка баягы түшүп мешать этпеш үчүн хомутун колдонгонбуз. Мына узун буттун размерин айта кетейин: 75 сантиметр стандарт. Баардыгы эле уголок, баардыгы эле жанагы үйдө колдонуп жаткан стульчиктер буга туура келет. Мынакей, паласка жаткызып, ушинтип туруп тургузасыздар, мен көрсөтүп аткандай. Мынакей, мындай кылып туруп, анан бул жагына өтөм дагы. Мисалы, үйдүн ичин элестетип туруп, мына биздин цехибизде көрсөтөйүн деп атабыз. Хоп. Мындай эки адам кармаса, оңой жайылат да. Мынакей, туугандар, размерин дагы кайталап коелу: 2 метрге 1,20 сантиметр. Канча адам сыят десеңиздер, буга 10 киши батат. Мына төргө отурганда эки киши кенен отурат да, төргө отургандачы. Анан бул жагынан мынакей үчтөн, үчтөн, тиягынан экиден, экиден болуп отуруп, 10 киши кенен сыят. Эгер жерге отура турган болсо, буну жабыс кыласыздар дагы, жерде бир 10-12 адам батып кете берет. Жерге көбүрөөк адам батат да. Сапаты жагынан биз кепилдик беребиз. Буттар катуу. Могу фанерасы деген 9 миллиметрлик калың фанерадан коебуз, туугандар. Кааласаңыздар, мындай узору жок кылып беребиз, кааласаңыздар, узору жок, кааласаңыздар, мындай жакшынакай узор түшүрүп беребиз. Туугандар, бизге кайрылыңыздар. Ар бир үйдө этно стол болуусун биз максат кылганбыз. Буюрса, ар бир үйдө этно стол болсун. Этно столдон салам баарыңарга.